Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз могу Кожуховский метродогу Южно-Портовой 30Б га келдик, туугандар. Бул жерге тааныш братандардын мындай үч машинасын таштап атабыз. Култан экен, Джили, Атлас Про, үчөөнү таштап атабыз. Азыр кеч кирип калды. Түнкү саат 10:30. Кудай буюрса, эртең менен баштайт. Сыймык, келсең, жигер. Ден соолугуң жакшыбы? Тынчсыңбы? Көп болду, келбей койдуң. Келбей койдум, тартып эле. Башка жактарды тартып эле деп капа болуп жүрөт. Эми иштешебиз, эми Кожуховскийде болобуз, туугандар. Анан кийин мындан үчөөнү таштады. Ооба. Жана звонок кылып, мен дайындаган элем, келди. Эртең кечке бүтөт. Эртең менен кечке бүтүрөбүз, буюрса. Эртең менен баштайсыңар. Азыркы учурда могул Камрини кылып атат экен, туугандар. Кандай десем, могу лимон цветпи? Лимон. Мынау үчөө тең, туугандар, же экөө дедиби? Үчөө. Үчөө тең куду меникиндей матовый болот экен, туугандар. Меникиндей дедиби? Куду сеникиндей. Меникиндей деди. Сеникиндей. Башкача болбойт деди. Конкретно. Меникиндей цветтер көбөйүп кетти ате. Токтотойлу, мына үчөө жасалат болду, башка жасагыла. Эгер, туугандар, ушундай машинаны полный таксиге даярдам дей турган болсоңор, сары кылам десеңер, ак кылам десеңер, любой цветте кааласаңар, мондай лимон цветте кылсаңар да боло берет. Если эскирип калган болсо, сыйрып туруп, кайра башынан жабыштырып берет. Ошондой эле булар аккаунтуңар култанып калган болсо, өзүң айтып кой. Ошо, туугандар, аккаунт боюнча дагы кайрылсаңыздар болот. Блокировка болуп, баягыдай иштей албай аткан болсоңуздар, Яндекстен проблема болуп, ачып беребиз, колдон келишинче жардам Левый кылабыз. оригинал. Левый оригинал эки түрдүү. Анан ошондой эле, эгер мына бүгүн чыкты салондончу, силер дагы кокус машина чыгарып калсаңар, бешти чыгарасыңар, 10ду чыгарасыңарбы, мына күнкү даярдап бергиле десеңер, туугандар, ошого аракет кылып сүйлөшөсүңөр, даярдап берет. Түнү менен болсо дагы, эртең мененки бүтүрүп берген аракет кылат, эгер бош болуп калса. Көбөйүп калган. Учурда бир келишинче. Төрт мастер жүрөт экен. Ооба, төртөө бар. Жетишпей калса, экөөң жардам бересиң, алты болосуңар. Алты болот вообще. Экөө подсобник. Нормально. Ошол, туугандар, телефон номерин экранга жазып койдум. Аккаунт боюнча дагы, оклейка боюнча дагы жазып келсеңер боло берет, туугандар. Ишке чыгайын десем, эч нерсе жок. Эми мындан карагыла, желание качып кетип, кайра үйгө кирип кетсемби? Линия коелу эми. 0+6 менен саат 1ден 5 өттү. Ишти баштайын десем, иш жок, коэффициент жок. Ушундай болуп атат. А мен бүгүн ишке чыкпаганыма 3 күн болду, 4 күн болуптур. Иш начар болуп атат ачыгы. Бүгүн эртең менен эрте чыгайын дедим эле. Азыр Ютубка видео киргиздим. Кечээ бирөөнү тартып келгенмин, куршаптан болот экен, уктап кетип, ДТП болуптур. Эртең менен ойгондум, ишке чыгайын десем, уйкум келип атат. Э, болот, чыксаң миллион табасың беле, уктай берчи. Уктап кетип, дагы бир нерсе болбойт дедим да, өзүм өзүм алдап туруп, кайра жатып алдым. Саат 1 болду. Ооз жапканга чейин иштейбиз, кудай буюрса, 1-3кө чейин түндөсү. Кечке могу оозду ачып, 1-2 саат дем алып, кайра ооз жапканга чейин иштейбиз. Уйку келгенде укташ керек да өзүчү. Мына заказды кылып коеюн, ана заказды кылып коеюн деген нерсе өтпөйт да. Көзүң лык кетет, 5 секундта эмне болуп кетишин билбейсиң. Ошого уктап уктап иштейли. Көбү ооз жаап туруп чыгып атат, уйкуң келет де таң атарга жакынчы. Ошол линияга коюп койдум. Баардыгы эле наалып атат, иш жок, иш жок, качан башталат депчи. Пока мынаны берип салып атпайбы, ушундай бүтүрбөй эле койгулачы, жигиттер, суранычы. Ушундай бүтүрбөй эле койгулачы. Өткөндө бирөөнү көрдүм, группадан келди, 52 заказ кылып коюптур бир күндө. Ол кыйын да, 52 заказ. Күтөбүз эми, ушинтип күтүп күтүп, силерде кандай болсо, бизде деле ошо. Күтөсүң, 10 мүнөт күтөсүң дажечи. Тариф комфортто иштейбиз, жигиттер. Бүгүн иш кандай болот, мындай сырттан бир сыйра айтып беребиз силер менен сүйлөшкөнчө. Биз менен чогулгула, силерге жакшы көрүү, мага жакшы смена. Сыр кылам сыпатыңды жазганыңда, сызылып карегиңден жаш тамууда. Азыр сен сүйөт дейсиң түбөлүккө, а бирок эртең балким башка мында, башка мында. Күй болуп обонуңда чертилмедим, күтүүнү түнөк кылган эйкиңдемин. Эртең кеч балким сени сүйбөй калам, эгер билсең, бүгүн сенин эркиңдемин. Биринчи заказ таштадым 54 минутада. Канча чыгат деп ойлоңор? 981. Тарс линияга коелу. Багратионовская метрого келдим. Кидать эткиси бар эле, эмне эле, картада турат эле, анан эле неме болуп калды, наличка болуп калды. Келейин дегенде акча наличкага переводпу десем, перевод дейт. Которбойт го, зорго которду. Анан видеонун башында айтайынчы, анан жарымында баары айтам да. Жигиттер, эгерде кимде ким жакшы парк издеген болсо, Белес парк. Парктын проценти 2%. Акчаны Яндекстин өзүнөн чечесиңер, туугандар. Любой время каалаган суммаңарды чечип алсаңар болот, туугандар. Белес паркты көбү билсе керек ким иштеткендерин. Ишеничтүү парк, туугандар. Кошулуп иштейбиз. Ватсаптан жазсаңар, кошуп коет. Ошондой эле эгерде машиналарды оформление кылыш керек болсо, өздөрүнүн атына оформление кылат дагы, лицензия чыгарып берет, туугандар. Ишеничтүү балдар. Кошулуп Белес парк менен иштешебиз, туугандар. Кетти дальше, айдабайм дедим. Мына жолду карасаң, зор, пешком зорго кетип атат. Мына жакта азыр көрсөтөм го. 1 саат 34 минутада 2000. Вай, энең, жетпедиң дейт го бул дагы. Азыр көп эсептеп кетпейби экен? Вай, клиент кетип калса, аяк калат. Экинчи заказ болчу. Канча калат экен мага? 2000 тоголок калыптыр. 653 рубль комиссия алыптыр. Монда деревняга келдим, дагы 1 километр бар дейт. Айдабайм дедим. Монда эптеп септеп азыр мына жерден разворот кылышым керек экен. Местоположениясы бирок артта турат. Тыгып калдым, караш. Эч ким жок деп койгула. Калып кетсем бери да. Карагыла, тыгылып калдым. Разворот кыласың дейт. Ушул жерден разворот кылам дедим, дальше барбайм дедим да. Мына жактар жолу вообще да түгү тийип, короче, бассейн өзүнчө. Азыр дагы көрсөтөм. Бампер тиет, ана карды кичине тээп туруп, алдыраак айдап, эптеп чыгыш керек болсо. Андай деревняда калып кетишти элестете бергиле эми. Түнү келсем, корксом керек эле, артымга карабай качсам керек эле. Ё, эптеп чыгайлы эми. Түгү тийип өлдү ана жакта. Азыр көрсөтөм го, кайтайын. Короче, Нарофоминск жака келдим. Гулянова деген же бир нерсе деген жер экен. Нарофоминсктен мында 75 километрге 2600гө. Өзү местоположениеси жол жакта турат. Бул жагына бир 10 мүнөттөй жүрдүм окшойт. Эмне болду дейсиңер? Чыкпайт аты, вообще чыкпайт аты. Эмне кылабыз? Отуруп калды алды. Карагыла. Азыр муну казайын десем, эчтеке жок да, мынаны казсам да. Багажда эмне бар? Эч нерсе жок да. Же эч ким жок. Ким бар? Мына менен казам дедим, эч нерсе жок да. Албады. Мен каза алсам. Короче, домкрат менен көтөрүп атам мынаны. Лопатка бар экен. Мына машина келип калды. Чарчап калдым, ух, чарчап калдым че. Домкрат көтөрүлбөйт. Короче, азыр бүгүн домкрат менен көтөрөбүз, карды чыгарабыз, билген эле кылабыз. Мына бабай бир нерсе кылып жардам берет. Ёпта мать, жаман улут болбойт, жаман адам болот дейт го. Ошого мен азыр дагы бир жолу ишендим да. Мына жолду карасаңар, кирбей эле коеюн десем, мен жанагы аял «Айдай берчи», ох, түбү тийип атат, «Айдай берчи» дегенден айдадым да. Анан дальше уже айдагым келбей калды, токтогондон тыгылып калдым эле. Зорго чыктым. Эки коврикти койдум, болбоду. Домкрат менен көтөрдүм, түбүнө жыгачтан койдум, мына дагы алыпчы, болбоду. Бир неме келип калды эле, орус келип калды. Эми ол жакшы экен, жакшы сүйлөдү, чыгарып койдук. Дагы нарактан бир орус келди, эми асыраак окшойт. Сөгүнүп кетти го: «Сен эмнеге мени разворот кыласың, ана мына, ана мына», — дейт. Эми тыгылып калдым да, болсо чыгарбай койду эле да. Сүйлөйүн дедим, бияка экинчи келбей дейт. Эми артынысы жакшы эле сүйлөп атат. Мынактан бир аял келип калды дагы, өтүш керек да. Уже мен ортодо калып калдым, эки жакта тең машина бар. Аял эрине чакырды, эри артында келе атат, аял анын артында келе атат. Ушул жактан, бул жактан бир бабай келген. Короче, болбодубу, мындай турам го. Арттан жипти байладык дагы, мына тартып койду. Ошо менен чыктым да. Бир сааттан ашык убактым кетти, кийимдин баардыгы өлдү. Азыр токтойм. Мына сууну карасаңар, каяктан алып алдым мен? Ё-моё, башта кирбей эле коюш керек эле өзү. Эми болор болду, эми чыктым. Саат 5:30 болуп кетти, бир саат калды ооз ачкан. Ал дагы кетип калды. Жерге токтоп, азыр кол тазалап, пут суу, кийим ылай. Короче, Бекзат аке кетти го жашоо. Жерге токтоюнчу. Мынандай деревняда, мына жолду карасаңар, буттун баардыгы өлдү. Мына ылайды карагыла, мына сууну карагыла, бутту, мына кебетени карагыла, ботинканы карагыла. Ошолай да качты ишке деген. Мына коврик бечара кыйшайып кетти, баллонго коем депчи. Мына караш, чачылып жаткан. Азыр буларды салып, секин басса эле. Че-то бүгүн ишке чыкпай эле койбой жата бербейинби десеңер, мына ковриктин кыйшайганын карасаң, баллондун түбүнө коем деп. Оңдолобу бул? Оңдолбосо, башка коврик алабыз да дагы. Ёпта, Аман ака, каяктасыз? Коврик жасатып бериң ака мага. Айдап келип атсам, заказ түшүп калды. 18 километр, 23 минутта дейт. Аэропорт Шереметьевого платный жол менен экен. 1 саат 40 минутта деп берди да. Анан азыр жаздым, магазин, продуктовый магазин бар экен, мындан билсеңер болот да. Эми менин суум жок да, азыр ооз ача турган убакыт болуп калат. Жазбай турган 30 рубль экен. Бир жөнөкөй суу алдым. Клиент менен кетип атып айтам да, оозум ачып алайын дедим же, унчукпай эле секен сууну ичебиз. Курсакта калды. Печенье алып алдым. Шереметьево, терминал Б дейт, 1,5 саат экен. Пустой кеткенден көрө Шереметке айдай берели, тура кыламбы? Көздөрүң нурдан тараган, көңүлүм сени каалаган. Көрүнбөй калсаң жанымдан, сени издеп күндө сагынам. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Жүрөгүм чок, чок, чок болуп, жаным, жаныңа бара, бара беремин. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным. Аэропортко дагы келип калдым буюрса. Мен мынчалык болот деп күтпөдүм эле, мынчалык деп ойлободум эле даже болот деп. Сөкпөгүлө, а эми бердим, эмне кылайын, иш жок, маалымда ушинтип көрсөтөсүң дейсиңер. Иш жок, бирок иш жок, берип койду да. Туура түшүнгүлө, 1 саат 37 минутада 4433кө. Бирок по делам менен эле да бул, карасаңар. Азыр эми проводник берип атат, мынаны өчүрөйүн дагы. Мынаны жандырабыз, проводникти алабыз жаныңдан деп. Так, эки заказ менен 6400 дейт, үч заказ менен, то есть үч заказ менен 6500. Базар жок. Канча комиссия калды экен, а? Бир кызык болуп атат да магачы. 4433, 1000 рубль комиссия калыптыр, 3600 калыптыр. Базар жок. Мына келишти, көрдүңөрбү? Мен мына могул жакта тыгылып калган жерим ушул. Бирок клиентке чейин ким чалып? Клиентке чейин мага 20 мүнөттө бардымбы, клиентке чейин 23, 24 мүнөттө бардым. Биягына 1,5 саат, ошондо 1 саат 50 мүнөттө, почти 2 саат да. Ошо 4500 акча. Эми неме окшойт, тыгылып калдым, кудай дагы буурачы окшойт, мына болот дедиби дейм. А 1 саат, 1,5 саат карабадым, ошо 1 сааттан ашык да. Оозду ачканбыз суу менен, келип атып тихо печеньени жеп коесуң, а курсак да. Азыр ана жерден бир нерсе жеп туруп, парковкага киргенче дальше ишти улантабыз. Саат 8ден 20 өтүп калдык почти. Кеттик, туугандар. Аэропорттон заказ алып чыктым. Акыры аэропортко киргизгенде эле чай ичип алайын дедим да, жанагы Шереметьеводо чай ичкен жер бар го, кабинка. Кирсем, заказ берет го. Айла жок, курсак тойгузуш керек эле. Заказды отмена кылып, линиядан чыксам, очередьтен чыгарышат экен го. 1 саат 17 минутада алып келдим аэропорттон. Э, сөкпөгүлө, урушпагыла, э, берип атат, эмне кылайын эми, иш жок деп налып налып туруп айтып аттым эле. Мынтип туруп берип салды да. Анан сөкпөгүлө, а берип атат эми, арзан болсо да чыгарат элем да, бергенин чыгарып коет. Мынтип төрт заказ менен 7800 деп койду. Эмне кылайын, үйгө кетип калайынбы? Саат 10:30да иштей берейин. А Каховка метрого келип калдык. Каховка, а Зюзино экен, Каховская улица да. Так, домойду басайлы, жигерлер. Центр жака бир заказ берсе жакшы болот. Иш ушундай болуп атат да, эмне кыл дейсиңер, болбой аткан. Тыгылып сыгылып, приключение менен зорго иштедим. Ох, 1,5 саат убактым кетти, буттарым суу эле кургап калды, ишенип кое бергиле. Себеби жанагы баллон түбүнө жыгач коем дегем да, жыгач коем деп атып, карды кечип, о деревнянын арасына кирдим, көрсөттүм го. Кар кечип киргенде кар кирген да, ошол эрип суу болуп эле, азыр бутум ным болуп атабы, суубу, билбейм. Короче, эле жок, иштеш керек. Ошондой. Кечээги айтып атышты эле, иш ошойдон калып кетеби деп. Жок, э, жакшы болот го дейм, иш оңолот, жакшы болот. Мына бонусту эле силер аткарбай койсоңор эле эркекче. Себеби Яндекстин адамы дагы өткөндө айтпадыбы, видеосу чыкты го. Коэффициент өчүрүп койдук, водительдер по любому иштей берет экен, бар болсо дагы, жок болсо дагы иштешет экен дейт. Анан көрө өчүрүп койгонубуз жакшы дейт. Бирок орустар аман жыргап атат, а тириктер, арзан жүрүп, а 45 мүнөт, 50 мүнөт жүрөсүң 600, 700гө. Мына ондой эмес эле, айла жок, чыдайбыз, жигиттер, өтүп кетет, сабыр кылайлы. Ишке чыкканыма 8,5 саат болуптур, 276 километр жүрүп коюпмун. Домойду басып койдум. Центр жака кирип бир заказ алайлы, коэффициент чыгып атат. Дальше иштей беребиз. Иш бүттү, туугандар. Саат 12ден 22 өттү. Мынау Жанзе менен мынау Жигер. Мыналарды тааныйсыңар, караңгыда да көрүнбөй атат. Канча штраф келди общий? 70. 70 000 төлөдүңбү? Скидкасы менен, без скидка 140 000 болот эле. Мына ошо 70 000 штраф төлөгөн бала баягы 35 000 деген. Чай ичейли дейт. Саат 12 болуп калды. Чай пай ичип бүткүчө 1-2 болот секин, барып ооз жаап жатып алабыз буюрса. Бүгүнкү иш бүттү, туугандар. Пробег канча жүрүп койдум? Так, 10 саат иштепмин, 10 саатта 305 километр жүрүп коюпмун. Мындай кыл, жигер. Деп, биякта клип болуп атат, клип. Канча иштедим, канча заказ кылдым, канча километр жүрдүм, канча калды, видеонун аягында болот, туугандар. Ассаламу алейкум. Каарман оразаңар кабыл болсун, туугандар. Кийинки жолдо жолугабыз. Чырайы жарык, келишкен сулуу, көксөм бир канбай, көңүлүмдө жай. Ойлорумда сен, ойгонумда сен, сен болдуң сулуум, таластык кыз ай тамшандырган.